Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллах Таала касиеттүү кадыр түндү Рамазан айдын ичине бекитип берсе, ошонун акыркы 10 күндүктө экендигин пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассалам бизге баяндап айтып берди. Акыркы 10 күндүктүн ичинде, урматтуу бир туугандар, кадыр түн бекитилген. Мына ошол 27-түнгө оогондугу жөнүндө дагы бир канча риваяттар бар. Кадыр түн тосуудагы негизги өзгөчөлүк, урматтуу бир туугандар, кадыр түн ибадат менен, Кудай Таалага мунаажат менен, кайрылуу менен, Кудай менен пенденин ортосундагы соодалашуу менен, Кудайдын өзүнө кайрылып суроо менен боло турган маселе. Элибизде адатта, урматтуу бир туугандар, акыркы учурда кадыр түн өзүнүн маанисинен бир канча тетири жака бурулуп кеткенде таасир калтырат. Анткени адамдар мечиттерге чогулуп, жамааттарда болуп, ошол жерде маселе айтышып, кадыр түндө ибадат эмес, таалим болуп, ошол 360 күн үйрөнбөгөн сабактарды кадыр түндө үйрөнө турган болуп, адамдар ибадаттан курчалап калып жаткандыгысы баардыгыбызга маалым. Ал эмес аш жеген.